Sabahlar hormatlı televizyoncular. Biz sizleri menen bugün dağı Kırgızstanı jana Kırgızlar televizyonunun gecekteki çağrılışında joluşup oturabız. Bugün bizim stüdyoda fizika matematik bilimlerin kandidatı doçent Ишен Аларбаев атындагы университеттин кызматкери, белгилүү коомдук ишмер Салмор Дыйканов деген агабыз конокто отурат. Куш келипсиз. Анда саке сиз менен эми көп жылдардан бери жакшы таанышпыз. Мына улуттук маселелерде ар кандай ушу бир убактарда Асаба партиясында ушу жетектеп ошонун башында жүрүп улутту маселелери жөнүндө да өзүңүздүн сөздөрдү айтып келе атасыз. Бүгүн ушу сиз менен дагы мындан бир 10-15 жылдар мурун Кыргыз түз жаса деген бир абдан бир кызык китеп чыгарган элеңиз. Ошол китептердин ичинде Кыргыз деген эмне деген эл, улут деген эмне бул өзү, ушул нерселерге бир аныктама берген, Кыргыздын бир касиеттери жөнүндө өтө бир көп маселелер айтылган эле да. Китеп тилекке каршы тираж азыраак чыгып калгандыгы үчүн көп тарай алган жок. Ушул жерде биз кайрадан бир козгой турган бир топ маселелер бар. Бүгүн ошол ушунун ичинде бир кут маселеси. Кыргыздын бир касиети, эң негизги касиети болгон ушул кут маселеси, кут жөнүндө түшүнүгү жөнүндө да абдан бир кызык ойлор бар эле. Ошону бир өзүңүзчө бир чечмелеген болчусуз. Ушул жөнүндө бир теле көрүүлөргө бүгүн бир кыскача маек куруп берсеңиз анда. Кепсизде. Рахмат. Саламатсыздарбы? Мен оюмча ар бир адам жашап жүргөндө ойлойт. Мен эмне үчүн жашайм? Жашоонун өмүрүмдүн максаты эмнеде деп ойлонот. Анын дагы көп суроолорду өзүнө адам берет. Анын жоопторду издейт. Вот. Бүгүнкү передача именно жанагы улут маселесин козгоп атат. Ошон үчүн мен мынтип жооп берет элем. Өмүр адамдын өмүрүн максаты эмнеде дегенде мен айтмакмын. Максаты өзүн улантууда. Жалаң эле адамдык эмес. Бүт тирүү нерселердин өмүрүн максаты өзүн улантуу. Ошол себептен бүт жаныбарлар өз балдарын жакшы көрөт. Ошонун ичинде адам деле. Ал эмес өсүмдүктөр деле өз тукумун улантам деп ар кандай нерсени деле жаратылыш ойлоп чыккан. Аракет кылат. Мисалы жанагы одуванчик деп коет, канча эмелерге урукта тарайт, атайын шамал үйлөгөндө ар кайсы жака тарап кетсин деп. Вот. Балыктар деле жана өзүнүн икрасын таштаганда деле канча миллион икраны таштайт. Бүт жашоо тирүү нерселер өзүн улантуу үчүн умтулат. Кимдин мындай умтулушу жок болсо, алар капкача жок болуп кетишкен. Ошондуктан ар бир адамдын эң негизги максаты бул өзүн улантуу деп эсептейм. Бирок кантип адам өзүн уланта алат? Мисалы кыргыз киши макул бактылуу жашасын, балдары көп болсун, акылдуу чыксын. А улуту жок болуп калса, кыргыз эли жок болуп калса, ал өзүн уланта алабы? Жок, ал уланта албайт. Мисалы кыргыз кызы бөлөк улутка чыгып кетсе, же кыргыз жигит башка жакка көчүп кетсе, башка элдин арасына, чоочу элдин арасына. Бир эки муундан кийин анын өзүнөн эч нерсеси калбайт. Бөлөк улуттун нерселери ген алат. Ошол элге айланат. Ошол элге айланып кетет да. То есть ал бөлөк улуттун арасында жашайын деп кетип калса, ал эч качан бактылуу болбойт, өзү өмүрүн максатын аткара албайт. Ал жоголуп кетет. Бул мындай ачык айтканда өлүмгө кеткенге барабар деп койсо болот. Анан мындай афоризм бар. Народ может все не знать, но всегда чувствует дейт. Эл деле сезип муну. Дайыма эң негизги максаты болгон өз эл үчүн жашоо деп. Өз элинин келечеги үчүн күрөшүү, жашоо дегендей болгон. Ошондуктан бүт элдерде эстеликтерди кимге курат? Байларга курбайт. Бийликтегилерге да курбайт. Чын айтканда именно өз өмүрүн арнаган элине элинин келечеги үчүн арнагандарга эстелик коет. Баатырларга, акылмандарга. Вот. Ошолор арасында деле бийликтегилер болот кээде, ошолорго деле коюшкан. Вот. Ырларды, жомокторду кимге арнайт? Именно ошолорго. Эл үчүн жашагандар үчүн. Анткени бул эң негизги табигаттын закону болуп атат. Өз
жаратылышын законы мындай өмүрүн эмнеге арналат? Өзүн улантуу үчүн. А өзүңдү ар бир адам только өз улут аркылуу уланта алат экенсиң да. Бөлөк улутта сен жок болуп кеттиң. Өзүнүн чөйрөсүн да гана. Ооба. Өзүнүн эл аркылуу гана уланта алат. Өз улуту аркылуу эле өзүн уланта алат экен. Вот, анан бүгүнкү тема жана кут деген сөз болуп атат. Кут деген сөзү кыргыздар көп колдонот. Вот. Анан мен ойлогом кут деген эмне деп. Анан тиги сөздүктү карагам. Кыргызча, орусча сөздү, юдахтын, Карасаевдин сөздүн карасам, мындай которулат экен. Орусча айтканда, счастье, достоинство, величие дейт экен. Ну, азыр орусча барыс билебиз, счастье деген эмне, достоинство, величие деген. А бирок бул сөздүн биринчи мааниси бар экен да. Аны биз унутуп калыптырбыз. Жанагы карадым жанагы древнетюркский словарь дегенде, байыркы кыргыз словарь. Махмут Кашкаринби? А авторун билбейм, ну древнетюркский деп коет, там кошумчалар, да. Аны аяктан эмтип жазып турат. Дух, душа, жизненная сила, зародыш, оберег деп. Бирок мен дагы биз башкача айтмакмын. Биринчи маанисин азыркы тил менен айтканда орусча это жизненная программа деп койсо болот экен. Код. Негизи код деген сөз менин оюмча кут деген сөздөн чыккан. Код деген программа. Ар бир түрүү нерсенин өз коду болот экен. Мисалы, эмендин жолу уругу таштасаң, анда жалаң эле эмен чыгат. Жолуктан дуп чыгат, берёза чыкпайт, туурабы? Вот. Анда аракет кылсаң да алма болбойт. Алмадан алма чыгат. Өрүктөн өрүк чыгат. Вот. Аны өзгөртө албайсың. Бирок жакшы жашоо болсо, жакшы суарсаң, жанагы удобрение болсо, андан мындай жакшы чоң кооз сулуу дегендей бак чыгат. Туура карасаң. А программасын ошо кодун, кутун только өзгөртө албайсың, только жок кыла аласың, оорутуп же болсо наоборот өнүктүрө аласың. Ошондой. Вот. Адам деле энесинин ичинде бала жаралганда уже ошо урукта программасы жазылат. Көзү кандай болот, мурду, чачынын түсү кандай, жана фигурасы, телосложениеси, анан жашоого айлана чөйрөгө жараша бала өсөт. Сулуу болот, чоң болот, акылдуу болот, күчтүү болот, баатыр болот, же болсо коркок болуп калабы, ошо жашоосуна жараша болуп калат. Негизги ошо программаны өзгөртө албайсың кодду. Анан элдин баары ойлойт, код жөнүндө эч ким ойлобойт экен да. Жашоо жөнүндө ойлойт, тигинде мында. А эң негизи ошо кодду сакташ керек экен. Ошо кутту сакташ керек экен. Мен кут деп ошо программа деп атам. Кут. Кутту сактасаң, кутту болот экенсиң. А кутту деген мен айттым, счастливый, достойный, великий болот экенсиң да. А кутту только өз элиңдин ичинде эле ошондой болосуң да, бактылуу болосуң, туурабы? Вот, аны деп жок. Бир жерде жашаса деле болбойт. Бөлөк кээ бир улуттар ар кайсы жакта жашайт. Бирок бири менен мамилен тыкыз кармап туруп, бир организмде болуп жүргөндө программасы ошондой деле боло берет экен. Азыр эмне байланыш бар, бирок эң негизги бири менен мурунку мамиле болуш керек. Тээ алыс жакта болуп, жер планетасы тиги жанында болуп, бири бирине жардам берсе болот, туурабы? Кеңеши менен материалдык же дагы дух көтөрүп ар кандай жардамдыктар болот, мамиле сакталына берет. Бир жерде обязательно бир комнатада болбош керек ошол. Ошо эң негизги аз эл жашаган жерде тукумду сактап калуу маселеси да келип чыгат да. Мисалы үчүн бир эки үч үй бүлө Америкага барып жашай турган болсо, ал бир 50 жылдан кийин чын эле өзүнүн негизги улуту менен байланышын үзүп калса, ал жок болуп кетүү коркунучуна кабылат. Эгерде өзүнүн улуту менен байланышып турса, анда ал балким өзүнүн улантып жашай бериши мүмкүн. Ооба. Эң негизги ар бир жана мисалы кумурскалардын уюгу болот го. Же болбосо арылардын уюгу. Бөлөк ары же бөлөк кумурска киргизбейт алар. Туура. Анткени алардын өзүнчө куту бар, өзүнүн программасы, өзүнүн коду бар. А бөлөктүк келсе анын бөлөк коду болот. Арасы жашап калса ал туура эмес кыймылдар болуп, ошо жана организм алар жакшы иштебей калат. Ошон үчүн табигат боюнча алар аны өлтүрүп коюшат, киргизбейт аяка. Вот адамды чогултсаң кишилерди, бул улут болбойт. Улут деле жанагы
ким айткандай Гумилев айткандай, бу не просто арифметическая сумма человеческой поголовье дейт, бу өзүнчө живая система деп атат. Ошол системада закондору болот, структурасы болот. Вот ошонун баарын бири алганда ошо кут болот, ошону сакташ керек. Ошо кут бузулуп калса, кандай аракет кылбасаң деле улут ооруп калат экен. Вот. Сакаанда айтчы, мына бүгүн бизде эми кандай ошо кут кандай деңгээлде сакталып атат биздин кыргыз элинде. Мына өзү абдан кызык маселе керек болдук. Вот. Азыр Бишкекте эме сыгандар көп да. Көчөдө эме атат. Баарды ойлойт, эмне үчүн алар иштебейт? Башка элге окшоп. Совет мезгилинде мен уккам бир сыгандарды чогултуп үй бериптир, жумуш бериптир, дагы жашагыла элге окшоп десе, алар баарыбир үйлөрүн таштап мурункудай эле жашап калды, кайрым сурап. Анан мен түшүндүм, булардын коду ошондой экен, кут ошондой. Сыганча жашаш керек. А бизге окшоп, орустарга же кыргыздарга окшоп жашаса, булар улут катары жок болуп кетет экен. Бөлүк улуттар сиңип кетет экен. Ошон үчүн булардын закондору мен билбейм, бирок көрүп атам. Алар иштеге болбойт, алардын салты боюнча. Кайрым сураш керек. Вот. Алар алдаш керек, бабаш керек. Алар бекем салтын кармаш үчүн ала как улут катаны сакталып жүрүшөт. Так ошондой еврейлер деле. Алар эмне үчүн сакталынып атат? Канча бир мамлекетте жашабы, ар кайсы жерде жашаганда. Бирөө Германияда, бирөө тиги Сирияда, бирөөсү Америкада, Бразилияда, бүт жерде алар бар. Эмне үчүн алар улут катары жоголуп кеткен жок? Анткени алар өзүн улуттук салтын бекем кармап атат. Жана Гейне деле немецкий еврей болчу да, ал айткан: евреи несли свою Библию как портативную родину дейт. Алардын Торасы Библияда коет, Тораны бекем сактап, вот, ошону элге көрсөтпөй деле өзү үйрөп, үйрөнүп бекем сактар үчүн булар улут катары сакталып калышты. Өзү убагында тиги буддизм тарап кеткен эмеде, конфуцианство эмеде, Японияда. Анан алардын акылмандарды түшүнүп, вот азыр бизде ислам тарап кетти го, так ошондо Япония буддизм тарап кеткен. Анан акылмандар ойлоп, ойлоп айтышты: жок, бул биздики эмес. Ушу өз үстүн көтөрүш керек. Өз үстүн утуп калсак, биз улут катары жок болуп кетебиз деп өзүнүкүн көтөрүштү. Япония деген синто деген синтез. Синтез. Муну религия деп да айтса болбойт. Бул алардын программасы деп койсо болот. Синтез деген биз билбейбиз. А бул ошол эле кыргыздын теңиричилигинин бир түрү синтез. Ошону бекем сактап, ошону бекем кармап, бүт кайра аны жаратып туруп, анан бекем кармап, ошол себептен гана япондор улут катарынан сакталып, буддизм жөн сакталынбай эң мына өнүккөн мамлекет болуп атат. Техника өзгөрөт. Жанагы технология өзгөрөт, жашоо өзгөрөт. А бирок эң негизги Япония элинде бири бири менен мамилеси, катнашы бузулган жок. Алар бүт коллективный эл. Еврейлер деле ар кайсы жакта мамлекет болсо, мамлекеттер жашаса деле бири бири менен абдан тыкыз байланыш, бири бирине жардам берген болгон үчүн бир организм болуп атат мурункудай. Улут катары сакталынып атат. Кыргыз деле биздин да кутубуз бар. Еврейдин өз куту бар, Кудай. Вот Кудай деген сөз менин оюмча кут деген сөздөн жаралган. Касиети деген мааниндеги дагы туура окшойт. Мына кыша шашып атам мына. Кудай деген сөз менин оюмча кут деген сөздөн жаралган. Азыр айтып атышат да, Ирандан келген, баардык ерунда андай эмес. Даже наоборот бизден аларга барган. Мисалы немистер айтат майн гот деп. Ошо менин кутум, менин кудайым деген сөз. Англичанин айтат майн гат дейт, майн гат дейт. Ал деле ошондой. Көп элдерде, көп тилдер ошо кут деген сөздөн көп жаралган. Ошол эле кот деген сөз куттан жаралган деп эсептейм. Ошон үчүн улут катарынан сакталынам десең, бактылуу болом десең, улутуң келечеги болуш керек экен. Ошондо сен өзүңдү уланта аласың. А өзүң байып, семирип дегендей көбөйүп, а бирок улутуң келечеги жок болсо, бул баксыз адам. Макул, бир муун, эки муун жыргасын, анан жок болот да баарыбир. Бөлөк улутта сиңип кетет, анан жаратылыш табигаттын закон аткарылбай калат, өзүн уланта албай калат. Сака бир ошол китебимизде дагы бир мындай бир кызык ойлор бар эле да. Мисалы эми буудайды ошо Кыргызстанда өсүп аткан буудайды Америкага апарып сепсек деле буудай өсүп чыгат, туурабы?
ал башка бир күрүч же арпа болуп калбайт. Буудай болуп өсүп чыгат. Бирок буудайды өстүрө турган дагы топурак ошол өзү туура болуш керек. Ошо күрүч өскөн жерге күрүч састы өзү батат. Суу дөсөт. А буудай кургак дөсөт. Эми экөөнү алмаштырса экөөбү тең чирейт. Вот мына ушул бир ушун тегерегинде бир вот ошол жерде мен тоже жазып кеткем. Мен дайыма суроо берем. Балдарга там мисалы бир чакага жарым чака буудай жарым чака күрүч аралаштырып туруп бир огородто сепсе ким жеңет дем? Күрүч жеңетпи же болсо буудай жеңетпи деп анан ойлонуп калышат. Анан айтышат көп суарса тиги күрүчтү суарагандай болсо анда тиги буудай чирип кетет күрүч өсөт. А буудайдай карасаң тигиси кургап калат курап өспөй калат буудай өсүп кетет. Так ошондой эки улут аралашканда эки улут бир мамлекетте жашаса кимиси жакшы жашайт кимиси жаман жашайт. Вот ошо биякта физический условия керек жана жылуулук күндүн нуру керек суу керек удобрение керек. А улуттар жашаганда анын ордуна ошо идеология болот экен да закондор болот экен баалуулуктар ценность дегет ошолор кайсынысы улутту каада салттары эмнеси башкарса ошо жанагы мен айткан нерселер улуттун эмесине кутуна жакын болсо каада салтына жакын болсо ошо өнүгүп кетет өсүп кетет экен. А кимге туура эмес болсо алар кандай аракет кылса да чирип разлагаться жок болуп кетет экен. Мына кыргыз улутунун башка улуттардан дүйнөдөгү айырмалыгы эмнеде? Эң негизги айырмалыгы эмнеде? Биз кыргыздар эркиндикте жаралганбыз. Жана первобыт общинный строй деп атпайбы? Общинный деген бул коллективный строй, коммунистический строй дегенди атат. А азыр болсо адамзатка кулчулук заман келген. Рабовладельческий строй. А эң жогорку формасы ушу кулчулук замандык, бул капитализм. Эми эркиндикке жаралган элге кулчулук келсе кандай аракет кылса да алар жок болуп кетет экен. Биз билебиз тарыхтан кандай улуттар бар болчу. Хетти, гунны, хунны, саки, шумер, бүт тогон токой бүт элдер болчу. Алар баардык эркиндикке жаралган элдер болчу. Ал эмне себептен жок болуп кетишти? Согуштан эмес, ачкачылыктан эмес. Аларга жанагы рабовладельческий строй келген. Кулчулук келген. Жашоо образы өзгөрүлдү. Бүт закондору, баалуктар өзгөрүп кетет. Мурун баалук болсо, эркиндик болсо, биякта уже кулчулук болгондо башкача материалдык эмелип кетет. Мындай салыштырса, мисалы жапай өрдөктөрдү карайбыз, бакма өрдөктөрдү. Жапай өрдөктөрдүн турмушун карасаң, кыргызкына окшош. Коллективда башчысы болот дайыма, бирге конот. Башчысы биринчи тамак жебет, ал карайт, кайтарып турат. Силер жем дейт, анан экинчиси кайтарат, өзү жейт. Анан ал команда берсе баары учат. Команда болсо алар учпайт, конбойт. И ошолордон жанагы аларга кулчулук заман келди деп коет. Кишилер кармап торго канаттарын кестирип, анан балапандарын дагы өстүрүп, бир эки канча муундан кийин бакма өрдөк болуп калды. И бакма өрдөктү көрөлү кандай. Бир үсүм нан тыштасаң алар дароо баары секирет, талашат бири бирин. Ким биринчи илип кетсе качат. Өзүм эле жейм деп. Туурабы? Анан алардын жашоо максаты эмнеде? Жанагы кормушканын жанагы жакыныраак турганы. Птица ферма, тоо канаты кандай. Жем канага ким биринчи келсе ошо өзүн бактылуу сезет. Азыр деле жашоо ошондой болуп калды. Ким майлуу жерге кызматка илинип калса, мен кыйын, мен бактылуумун деп эсептейт. Туурабы? Ошо бизге капитализм келди. Бул кыргыздын душасына туура келбейт. Биз кыргыздар бакма өрдөккө айландык да ошондо. Айлана элек биз. Муну айланып атабыз. Айлануу үчүн бул көп муун керек экен. Бирок Кыргызстанда жалаң кыргыздар жашаган жок. Бөлөк улуттар именно жанагы цивилизован деген элдер, алар уже кийин бизден кийин жаралган кулчулук замандарда. И азыркы закондор алардын душасына так туура келип атат. Ошон үчүн алар өнүгүп атат, көбөйүп атат, байып атат. А кыргыздар, Казакстандын казактар кандай аракет кылбаса деле болбой атат. Ооба, байлар бар казактарда, кыргыздарда, бирок басымдуу көпчүлүк алар бизнестен кылган жок, а жанагы ордун пайдаланып,
коррупцияга айланып, байланып дегенде ошолор көбүнчө ошондой болот. Бирок аларды бул сактабайт, бир эки мунда кийин табигаттын закону аларды деле тукумун жок кылат. Бул табигаттын закону. И анан эмне кылыш керек? Мен издегем жолду, кантип ушу элди сактап калса болот деп. Буга чейин тарых көрсөтүп атат. Бүт кетишти алар. Ошо Америкада индейстер жок болуп кетишти. Салыштырсак, индейстер жок болду, а жана Африкадан келген негрлер тескерисинче гүлдөп өсүп көбөйүп байып атышат. Ал эмес презенти болду алардын. Эмне себептен? Тигилердин акылы жокпу мындай десе? Жок, акыл жагынан эч ким кемейт. Оказывается, алардын душасы башка. И булардын душасы башка. Эркиндикке жаралган элдердин душасы башка, кулчукта жаралган башка. Ошол сыяктуу караганда карышкыр менен итти салыштырса деле болот. КВТ-си да окшош болот, айырмаланбайсы. А бирок совсем ички эмеси баалуптар башкача болуп атат. Каршы итке айлантабыз десек өлтүрөбүз да. Ал эми ит болбойт да. Ну, ит болуш үчүн аргындаштырыш керек, көп жылдар керек. Көп муундар селекция кылыш керек, тандоо жолу менен ошентип болот. Ошол сыяктуу тоокту деле жанагы бүркүттөрдүн бир түрлөрүнөн тоок чыгарды да ошентип. Бакма жол менен. Биз эметип көнгөнчө, бакма эл болгончо, цивилизованный болгончо. Башка улуттар бизди орус эли болуп алышат. Америкада эле болбоду. Эмне кылыш керек эми? Сакен бир мына убакытка жараша аяна чыгып атат, бир кыскараак кылып жалпылачы. Кыргыздар эмне кылышыбыз керек? Өзүбүздү өзүбүз сактап, дагы 100 жылдайын, 1000 жылдайын дагы кыргыз болуш үчүн. Так, бул эмне кылыш үчүн дагы бир передача керек. Анткени азыр 5 мүнөттө мен айта албайм. Айтсам айтам. Жалпылазам, Куда кааласа. Бирок эл түшүнбөй калат. Ошон үчүн мен моундай цитаталар менен эметейин. Биз капитализмде жашап атабыз. Капитализмди биз азыр жок кыла албайбыз. Жок кылсак деле анын ордуна эмне кандай коомдук коом түзүлүш керек да? Ошо кандай түзүлүш керек бизге? Анан эң негизги бул кыргыздын характерин, кыргыздын душасын сакташы керек. Кыргыздын душасы сакталса, улут сакталат. Душасы сакталбаса, улут жоголот. Кантип сактайбыз эми? Душаны сакташ үчүн ошо идеология болуш керек кыргыздыкы. Улуттук идеология. Мен изилдегем душа деген эмне? Оп оңой эле түшүндүрсө болот экен. Өсүмдүк эмне керек? Родной климат керек. Родной күн, родной жер ошол. Ошондо ал жакшы өнүгөт, өсөт дегендей. А улутка душасына духовный климат керек экен. Душасына духовный климат. Душасы жашаса, улут жашайт. А духовный климат деген мен жана айтпадымбы? Идеология, закондор, баалуулуктар бүт ошол биригенде ошо духовный климат деп коет. Азыр болсо кандай идеология болот? Тигин айтсак деле, бул айтса, бул жөн эле кагазда калат. А негизги идеология азыр доллар болуп атпайбы? Азыр идеология акча чогултпай көбөйтүш. Башка идеология жок. Любой ценой, любой жол менен акча, доллар табыш и көбөйтүш. Это идеология капитализма. А кыргыздын душасы бул кабыл албайт. Биздин генетика боюнча бизде башка программа болуп атат. Биздин кутубузга бул туура келбейт. Вот. Анда жакшы эми, Саке. Бул абдан бир кызык тема эми. Сенин изилдөөлөрүңдө абдан көп адамды ойлонто турган нерселер көп. Бирок абдан ошо улутка керектүү. Ал бир кыргыз эмес, жөн эле улут өзүн өзү сактайм деген улуттун маселеси жөнүндө кеп козгоп атасың да. Бул эми окумуштуу катары, өзүнүн көп жылдык изилдөөлөрүн жыйынтыгы. Бирок жанагы сенин салыштырууларыңдын өзү дагы абдан кызык да чынын да эми. Ал карышкыр менен иттин жашоосу экөө тең эле ит, мындай карасаң. Бирок ошол убакта экөөнүн жашоосу эки башка. Эми ошону иттен карышкырды жасай албайсың, карышкырдан итти жасай албайсың. Ал үчүн дагы көп маселелер керек. Вот ушул сыяктуу бүгүн мына мисал үчүн биз карышкырга окшоп кечээ эркин көчүп жашаган эл бүгүн үйрөнгөн итке айлануу маселеси туруп атат бизде. Үй бүлөнү караган
Мына ушу жерде эми биз кыргыз эртең ошого айлана алабызбы же жок болуп кетебизби деген азыр сенин оюңда маселе ошого келип атат да. Бул кыргыз интеллигенциянын алдын көбүн ойлондурган маселе болуп атат. Албетте эми карапайым эле өзүнүн жашоосу менен жашай берет экен, бирок ал кантип өзүнөн өзү жок болуп кеткенин, кантип өзүн өзү сактап калганын баары бир интуитивдүү гана сезбесе, а көп учурда өзүнүн билим деңгээли акыл эсага туура келе бербейт да. Мына ушул маселеде улуттук интеллигенциянын ролу, анын аткара турган миссиясы өтө чоң. Биз ушул жагынан кемчилдик болуп атабыз деп ойлойм. Албетте жана сен айткан улуттук идеология керек. Бул маселе көптөн бери коюлуп эле келатат. Бирок тилекке каршы эми ушул күнгө чейин ал өзүнүн ордуна келген жок. Эми келечекте ал маселелер дагы бир келип калар. Анан эми убактыбыз эгерде бир айта турган сөзүң болсо, бир эки ооз сөз менен айтсаң, убактыбыз ушу аягына чыгып калды. Ну, улуттук идеологияны издеп атат. Издеп эле койгула, ал бар. Ал сен айтканда 2-3 мүнөттүндө айтып койсо болот. 4 принципи бар. Ну, аны эмки жолу айтайын. Жакшы. Эч кандай эме жок. Анда бир эмки жолу бир уландысында бир кеп кылалы. Бүгүнкү эле студияда ушу жакшы бир кызык бир өзүнүн илимий бир изилдөөлөрүң боюнча маек куруп бергениң үчүн өтө чоң рахмат Саке. Бар бол, бакубат жүр, иштериңе ийгилик каалайм. Анда эмес урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул менен бүгүнкү маегибиздин соңуна чыктык. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.